Саламатсызбы, достор! Бүгүн биз необычный жерге келдик, магазинге. Аквариум магазин, кофейня экен. Кофейня алып, аквариумдарды көрүп, анан өзүңөргө керектүү балыктарды сатып алып кетсеңер болот экен. Менин үйүмдө кичинекей аквариум бар, балык. Анан мен балырларды жеген жардамчы балык жыйнашып тазалашканга бир балык сатып алайын деп келдим, балыктын бир түрүн. Карасаңар, баягы киши келатканда эле чуркап келет, тамак берет деп. Балыктар да ушунча акылдуу болуп калат экен, тамак эмне кылбайт, киши келатканда эле келатышат. Бул основной залдагы балыктар сатылбайт экен. Аябай жагып калса, сүйлөшүп сатып алсаңар болот дейт, бирок негизи баалары коюлбаптыр бул жагынан. Киши келатканда эле тамак күтүп жешет. Бул жактан болсо кофе, ичимдик, тамак аштарды заказ кылсаңар болот экен. Бияка отуруп алып деле кофе ичип отура алчу да эмесиң, балыктарды карап бир орунга отура алчу да эмесиң. Альпинос балык экен. Бул балык өзүнчө кубалашмак ойнойт экен кишинин аркасынан, карасаңар. Аябай кызыктуудай балык экен, киши менен кошо чуркайт экен. Чынында коз балык экен. Бул жакта болсо же сатылчу балыктар экен, баалары бар. Эң асты болсо аквариумга тиешелүү чөп, балырлар. Булар болсо 2500 болсо, где-то 2 доллар, 4000 экен. 4 доллар, 3 же 2,5, ушундайдын тегерегинде доллар болуп калат балык. Аябай кооз балык экен, бирок мен өзүмө эмнегедир чоң балыктарга караганда кичинекей балыктар жагат. Бул капкара болгон сонун балык экен, бул дагы. Акты аралаштырып койсо, акты аралашпаса көрүнбөй калчу да экен чын эле. Бир балык 20 000 экен, бул балыктын түрүнүн. Где-то 18 же 17 доллар болуп калат. Бул алтын балыкты карасаңар, чын эле алтын балыктай экен. Алтын балыктын баасы алтын балыктай экен. 250 000 экен. Где-то 230, 220 доллардай болуп калат. Чын эле кооз экен. Бияктан караганда аябай кооз экен. Азыркы заманда акчаң гана болсо, кандай гана идея жок, кандай гана эс алуучу, развлечение эмне гана жок чынында. Бул балыктар кичке балыктар 30 000 экен, где-то 27 долларды алып кеткен кызыл балык. Бирок бул балык менин үйүмдө бар. Мен дагы 20, 21, бир 17 доллардан алсам керек эле бир үстүгөн. Бияк сатылчу балыктар экен, баалары менен. Ал эми залдагы балыктардыкы аябай жагып калган, жагып алам десең, сүйлөшүп алсаң болот экен, бирок баалары жок экен аякта. Бияка отуруп кофе ичип эс алчу жер. Биякта дагы алтын балыктын балдары бар экен. Кичиреги кичине арзаныраак экен. Чоңу 250 000 экен, 230 доллардай. Кичинекей, жок, эки башка түр балык экен. Бирөөсү 250 000 экен, 230 доллардай болуп калат, бирөөсү где-то 100 доллардай болуп калат экен. Кымбаттыкы кымбаттай дегендей, чын эле кооз экен. Жакшылап карасаң, аябай кооз экен. Бул жакта карасаңар, краб бар экен. Жашынып алышыптыр. Бул балык да өзүнчө бир кызыктуу балык экен. Бул балык 12 эле миң экен. Чоң болуп, кооз болсо да. Бул балыктар болсо 30 миңден экен. Где-то 27 доллар болуп калат болуш керек. Аябай жакшы кооздолуп жасалыптыр. Бул аквариум мага аябай жакты. Үйгө мен кийинчерээк дагы чоңураак аквариум койгум келип атат. Ушул размерди, ушул размер, ушул негизи композициясы аябай мага жакты. Бул жакта креветкилердин түрү бар экен. Менде кызыл креветким бар. Бүгүн креветки, бир түр креветка алам. Анан аквариум тазалап, балыр жеген балыктан бирди алам. Мындан кетип баратсак, мунун ичинде А меня вот здесь, а меня. Ой, Эриканы карап койгулачы. Смешно? Да, смешно. Вот здесь это ночи. Тазалагыч балык. Биз Наша что-то есть. Жабышып алып. 18 есть. Биздикиндей балык бар экен дейт. Нет. Биздин үйдөгү балык бирөө 12 000ден экен. Мен кичине кымбатыраак алып алыптырмын. Бир аз кымбатыраак. Мага залдан бир балык жакты, тазалагыч. Балыр жегич балык. Мага аябай бобул жакты. Чоң аквариум болсо, мен ушул балыкты алмакмын. Эми кымбат болсо дагы алмакмын. Эң кымбат балык биякта 300 000ге дейин чыгат экен, эң кымбаты деди. 300 000, где-то 300 доллардай. Залдагы балыктардын баасын договариваться этип, баасын сурап алат экенсиң. Мага мына бобул жакты. Тазалагыч, уборщица деп айтсак болот. Заните, самый маленький уникальный. Мага бир уштугун подай. Покажи, Эрика, какая улитка. Белая, белая, здесь вот такая. Кичинекей улитка. Баласын таштаган окшойт. Малыш, наверное, Эрика. Мага бул тазалагыч балык аябай жакты. Куйруктары да узун, сулуу балык экен. Биякта залдыкында баасы жок, сүйлөшүп аласыңар деген. Мага бир уштугун 20 000ден берем деди. Где-то 17 доллар. Мага 20 000ден берем деди, 17 доллардан. Эки, бир пара алам, бир кыз, бир бала. Биякта ташбакалар да бар экен. Бир ташбака 48 000 экен. Где-то 40 доллар тегерегинде, анан мен точно тартап, сом менен канчасам болот экен жазып коем. Мама, знаете, я хочу трогать. Трогать нельзя, доченька. Бул жакта эмне бар экен? Биякта да ташбака бар экен. Биякта аквариумга тиешелүү топурактар, витаминдери, тамак аштары сатылат экен бул жагында. Да. Жардамчыбыз келди. Көрүнбөйт окшойт. Упаковкалар мындай: абадагы бар, суудагы бар, плотный упаковка болгон. Биздин жаңы конокторубуз кошулду. Эки үлү, кыргызча айтканда. Анан мусор тазалаган балыгыбыз келди. Балыр жегич уже эле жабышып, соруп атат.